Kırgızstan'dın bardık aymaktarında mekteplerden aylanasına tiyiştüü jol çiyindere jana jol belgileri ornatılıda. Bul turalu jol kıymılının koopсуздугун камсыздоо башка башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, жол көзөмөлдөө бөлүмү 2023-2024 окуу жылынын башталышына карата жалпы республика боюнча мектептердин айланасындагы жолдордун абалын жеринен кароо жана текшерүү иштерин жүргүзгөн. Анын негизинде жетишпеген жол белгилерин, жол чийиндерин түнкүсүн жарык берүүчү каражаттарын аныктап, аны аткаруу боюнча тийиштүү муниципалдык кызматтарга сунуштама беришкен. Ошондон кийин мектептердин айланасындагы унаа жолдорго мектеп окуучуларынын коопсуздугу үчүн ылдамдык, жөө жүргүнчү белгилери атайын дөңсөө жол белгилери орнотулуп, жөө өтмөк чийиндери жаңыртылууда.